Асель. Асель кыргызча, а Олеся орусча болот атым. А так 6 ай уже жокей болуп атам. А ат мингем вообще уже 10 жыл. Просто билбейм, мындай байкем постоянно улактан келген, атка минип деп, атка миндим. Жакшы болуп атат, сүйөм да аттарды. Жакшы көрөм вообще. Хобби да мындай. Жок, вообще коркпойм. 16. 17ге чыгам мына августта. Менде дедушкам кыргыз болуп атат чистый. Мен метискамын. Папам, получается, казак, а мамам метиска. Үйдө, получается, половина кыргызча сүйлөшөбүз, орусча мындай. Ооба. Байкем бар. Ал улакта ойнойт, а чаппайт аттарды. Только байкем минет да аттарга.